Бул Ош шаары, Ош шаары, Араванский тараптан Полатовго, Западныйга кетип аткан жол. Мына жерде жолдун бетиндеги эмесин сыйрып, асфальтты кечээ күнү алып атышкан. Мына бүгүн кайра эле дароо артынан жаңы асфальт төшөп атышыптыр. Ушундай эле кылган жакшы болчу да негизи. А мурдалары казып туруп таштап коет болчу, анан ал бир ай жатат эле дагы, бир айдан кийин басылса басылат эле, басылбаса жамгыр басып, жамгыр жаап, чаң болуп жата берет эле. Мына азыр эми жерди казып, ысыгында кайра асфальтты басып, иш жакшы болуп атыптыр. Ушундай эле болуш керек. Бул жакта аксакал битумду эритип атат, отту жагып, газ менен ишти кылып атат. Мынау менен, укладчик менен катырып атат асфальттын үстүн. Мынакей, жак техникалар ишти кылып атат. Мына жерди казыш керек, сразу артынан жамаш керек. Мынантип башка шаарлар үйрөнсө болот экен.